halka yuridikalık jaktan jardam körsötüü borборуна эң алгач кары жазып кайрылган жаран Гүлнара Курманбаева болду. Ал бүгүн турак жайын мурастоо боюнча адвокаттан кеңеш алуу үчүн келген. Адистер бул көйгөйдү 2 ай убакыт аралыгына чечип берерин айтышты. Ушул көйгөй чечилүүгө мүмкүнчүлүк 1 ай 2 айдын ичинде чечилет экен. 1 2 айдын ичинде эртеси эле болот экен. Мен ынандым, абдан ишенип кубанып отурабыз да. Мындай болгон эмес, биринчи жолу ачылып атат бул жакта. Көптөрү сүйүнүп, калк дагы ыраазы да барына. Панфилов районунун бардык тургундары үчүн бул борбордон акысыз алгачкы юридикалык жардам алууга шарт түзүлдү. Анда квалификациялуу адистер, юристтер бекитилген иш графигине жараша жарандарга кеңеш беришет. Жазык иштер боюнча, жарандык иштер боюнча, административдик иштер боюнча, жанагы дисциплинарлык иштер боюнча баары менен ошо кайрылууга алар болсо акылуу, биз ошолорго баягы толкандуу мындай консультация бергенден чыгары, алар менен кошо, аларды коштоп иштерин болсо сотторго чейин эми алардын иштерин бүтүрүүгө чейин. Ошондо биздин эмебиз бүтөт да ошо. Натыйжада кандай цель достигнута болгон ошо менен. Кайрылган адамдар болсо юридикалык жардамсыз калбайт экен да. Биз ошол эмебиз боюнча бизге жанагы телефон аркылуу департаменттен же адамдар кайрылганда ошо милиция болобу же бир жерде ошо кармалып же болбосо ошол жерден жардам керек болот аткан жерге уккандан кийин бир сааттын ичинде уже жетип барышыбыз керек. Андан сырткары адамдарга укуктуу билим берүү жолго коюлуп, калктын айырылуу катмарынан юридикалык жактан корголуу деңгээлин жогорулатуу боюнча кызматтар көрсөтүлөт. Ал эми экинчи квалификациялык жардам көрсөтүү бул мамлекет кепилдеген юридикалык жардам боюнча эгер ал адвокаттын сотко барып катышуусу болуп же бир кандайдыр бир жарандык иштер боюнча сот өндүрүштөрүнө катышуу, кылмыш иштер боюнча тергөө өндүрүштөрүнө катышуусу ал мамлекет квалификациялык юридикалык жардамдын реестрине турган адвокаттар тарабынан берет, алардын акысы мамлекет тарабынан төлөнүп берилет да ал дагы жардам. Бирок алга кабыл алыныш үчүн мамлекет баягы эң аз деген кирешеден 60 эседен көп болбош керек. Бул 9000 сомдун тегерегин түзөт 2021 жылга. Ошодон ашкан кирешеси болсо жардам берилбейт. Анан экинчи топтогу майыптарга, туруктуу аскер кызматындагы жарандарга, жашы жете элек балдарга, андан сырткары Улуу Атам мекен согушунун ардагерлерине жана ошол негизинен көп кайрылганда бул кирешеси белгиленген ченемден ашпаган учурда. Борбордун ачылышы Бириккен Улуттар Уюмунун өнүктүрүү программасынын негизинде ишке ашып, Финляндиянын тышкы иштер министрлиги тарабынан каржыланган. Негизи биз юстиция министрлиги менен иштеп атабыз. Чүйдүн областта жана Оштун областта каражаттар келген, бул Финляндиянын МИДтен тараптан келе атат. Жалпы 16 ушундай борборду биз ачтык. Бул 17-нчи борбор болуп атат. Эми сиз көргөндөй биякта адвокаттар отурат. Биз оборудование жана мебель ошонун баарын каражатты колдоп ошонун баарын ишке алып келдик. Маалымат үчүн айта кетсек, республикада ушул тапта 33 калкка акысыз юридикалык көмөк көрсөтүү борборлору жарандардын укугун коргоо боюнча иш алып барууда. Улзат Байырбеков, Асенбек Үсөнов, СТВ, Панфилов району.